Первым, конечно же, выносит из самолета волос пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И дальше уже остальные реликвии. Мухаммад пайгамбардын чачын алып келишиптир Чечнядан, Грозныйдан келиптир. Россияны бүт кыдырып жүрүшөт окшойт. Ошо Красноярскке келиптир, бүгүн келип түшүптүр. Алып барып, мечитке алып барып, ошол жерден элдер бир сыйра көрүшөт экен. 30 машина менен аэропорттон тосуп алышып, 30 машина менен алып келишиптир мечитке. Не садишься? Мечиттин жанында бир көчөнү жаап орустар, атайын ошо мусулмандар келип неметип алышсын деп, көрүп алышсын деп. Анан ошол Мухаммад пайгамбардын чачын көрөбүз деп келгендер көп экен аябай. Ошолорду жалаң алигидай тосуп коюп, мечиттин айласын тосуп туруп, неме менен, тыйтылдак менен текшерип, ар бир адамды текшерип, анан киргизип көрсөтүп атышыптыр. Мына бул кыргыз бала нарындык экен, Красноярскийдеги кыргыздардын молдосу экен. Красноярскийдеги мечиттин имамы бар го, татар бала, ошол экөө неме окшойт, мындай жакшы мамиледе окшойт.